Самарбек Сапарбегуулу 3 жылдан бери Арашан породасындагы койлорду багууга басым кылат. Анткени малдын санына эмес, сапатына басым жасаган фермер. Арашан койлорун көбөйтүүнү максат кылган. Короосундагы малдын туягын санабай, сандан сапатка өтүп жаткан фермер бүгүнкү жарманкеге өзүнүн Арашан породасындагы кочкорлорун алып келген. Бул кочкорлордун айырмачылыгы башка кочкорлордун айырмандыгы жоон келет. Бойлору да жакшы, жүндөрү да бок. Таза жүн келет, элитага. Булардын баалары примерно 2000 dolardan öйдө турат кочкорлордун баалары. Бул жерде эң эле кочкор, бул жерде 5000 долларлык кочкорлор бар. Буйурса жакшы, эми бүгүн көрүп элдерге бир жакшы бир результаттар көрсөтөбүз деген ойдобуз. Негизи биз деле ошондо көп койбакчык. Негизи ушу сандан сапатка өтүш керек экен. Ушу 300 койго оокат бергенди, ушу 100 койго берсе, ошодон жакшы төлөп алып, жакшы бир результат көрсөтсө болот да. Ал эми бул арашан кочкорунун баасы 5000 доллар. Буга чейин коңшу Жамбыл облусунан кардарлар келип 3000 долларга сураганда ээси берген эмес. Анткени канчалык сапаттуу мал баксаң, баасы дагы ошончолук жогору дейт фермерлер. Бул үчөө ошо Тоо деген кочкордун балдары. Тоо өзү негизи Таласта Аралдан чыккан. Бул кочкор 80'дин линиясы Кара Алтадан келген. Муну былтыр күзүндө ошо кечирээк алып калып, муну марттын 20'сынан 4'үнөн баштап тууп баштайт. Муну 300 000'ге келди. Бул кочкор да ошо чүйдөн алып келгенбиз. Бул карабулин линиясы. Бул дагы аны таза деп. Эми ошо сапатына өтүп атабыз да азырчы. Жакшы сапаттуу кочкорлорго өтүп койдун сандан сапат көтүп атабыз да. Жарманкеге жалпы облус боюнча 500'гө жакын дыйкан фермерлер өздөрүнүн асыл тукум койлорун алып келген. Жарманкенин тартиби боюнча алгач койлордун бою, салмагы өлчөнүп, калыстар тарабынан бааланып жатты. Талас облусу боюнча ошо арашанга кызыккан, баккандарды да анан элдин да түшүнүгү ошо сандан сапатка өтүү максатында ошо бүт Талас облусунун элин чакырганбыз да. Ошол ниетте келип көрсүн. Ушундай малдар бар экен, ушундай сапаттан малдар бар экен деп ошол ниетте өткөрүп атабыз. Анда ар бир райондон атайын бирден өкүл калыс болуп шайланган. Мыкты деп табылган арашан тукумундагы койлор 27 мартта Жамбыл облусунда өтө турган жарманкеге жөнөтүлөт. Жазгүл Сейдахматова, Кайнар Ормонов, Иният Эргешева, ЛТР Талас облусу.